Бул кийимдер башка эч жакта жок экен. Башка фотосессия, ушундай жакка кийгенге уруксат беришпейт экен. Бул болсо канча сом турат десе, 5000 доллар экен ценасы. Мен бүгүн илгерки байдын кыздарынын образындамын. Эй, жеке, мурун байдын кыздары ушундай кийинишкен экен. Бул ошо атайын жасалган чөкүлүү. А бул эки эле штук бар э каякта дүйнөдө? Бизде тарых музейинде эки шөкүлө сакталган. Анан Россия этнография музейинде дагы бирөө сакталыптыр. Бирөө же экөө болуш керек ушул убакта. Макияжды өчүрдүк. Прямо темдейсиз. Жакшы нерсе менен сториске чыгып калдым. Жакында эле Нарын тарапка концерт коебуз деп ойлонуп атканбыз. 500дөн ашык кишилик местолук концертный зал болчу, уже 100дөй билет алынып калыптыр, 400дөй билет калыптыр. Дагы көп нерселер тактала элек, бирок башкысы 4-апрель болмой болду. Айтор, Нарынга барабыз буюрса. Бүгүн кечке афиша даяр болсо, бөлүшөм байланыш үчүн номерлер менен.